Ассалому алейкум, Мекендеш Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн биз сиздерге ушул жумуртка багытындагы тооктардын жөнүндө видео кылайлы деп турам. Себеби мага ушундай суроолор келип атат, ушундай тооктор барбы деген. Ошого бүгүн ушундай тооктарды арзан баада, ушундай тооктарды сиздерге азыр экрандын астына номер калтырып коем. Кызыккандар болсо, ошол эмеге номер менен байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Бул несушка тооктар жумуртка багытында тууш проценти 93%га чейин тууат, тууйт. Породасы декалб уран. Азыр заказдар алынып баштады. Март айына 400 сомдон алдын ала заказ, андан январь айына 430 сомдон. Бул тооктар 3 айлыкта аласыздар, 3 айлыкта. Анан 3 айлыктан кийин, бир айдан кийин булар уже жумуртка бере баштайт. То есть булар жумурткага жакын, сразу эле уже доходко чыгат. Бир аз, бир ай багып, өзүңүздөр үйрөнөсүздөр. Анан ушундай ыкмада сеткада кармайсыздар, себеби бул местону өтө, кандай десем, эконом кылат. Бул кичине эле помещенияга ушундай ушунча тоокту баткырсаңыздар болот. Азыр бул жерде үч кабаттуу эмеде турат, ушундай ниппельный поилкада ыңгайлуу. Буларды караш дагы ыңгайлуу, суугарыш дагы ыңгайлуу. Көрүп атасыздар, мындай ниппельный поилкада ар бир клеткага төрттөн, бештен тоок батат. Бачокко эле, емкостька дарысын дагы, суусун дагы куюп коесуздар. Куюп койсоңуздар, өздөрү жеп, эме кыла берет. Карашка өтө ыңгайлуу. Жемдери дагы мынтип лотокторго салып коесуздар. Анан жумуртка тергенде терүү дагы оңой. Тууганда мынтип астыга чыгып калат, то есть тергенге дагы оңой. Бул айрыкча кичине местолорго өтө ыңгайлуу караганга, көп ашыкча деле помещениянын кереги жок. Анан андыктан ушул бизнестин түрүгө дагы кызыккандар экрандын астындагы номерге байланышып көрсөңүздөр болот. Бул тооктар 3 айдан кийин сиздер колуңуздарга тиет. Вакциналары сайылган болот, вакциналар сайылган болот. Көпчүлүк суроолор келет, вакцина сайылабы, сайылбайбы деп. Бул тооктордо вакциналар сайылат. Анан андан сырткары тоокторду кантип караш жолдору, кандай ыкмада каралат, то есть баардык технологиялары сиздерге эме катары берилет, консультация, кошумча катары жардам берилет. То есть сиздерге мындай сатып эле тим болбостон, колдон келишинче сиздерге жардам көрсөтөт. Жем жагынан болобу, дагы башка ыкмалар болобу, ошондой сиздерге мындай консультация дагы кошумча берилет. Булар үйдө отурган айрыкча эжелерге, жеңелерге кошумча киреше табуунун жолу. Бул жерде азыр где-то 4кө 8 метр экен бул эменин, помещениянын размери. Ошондо бул жерге 430, 450дөй тоок батат. Көрдүңүздөр, ушундай место эконом болот. Мына астыны дагы мындай тазалашка деле ыңгайлуу, кадимки эле күрөк менен эле, ручной эле тазалап коесуздар. Бул кирешелүү бизнестин түрү. Мен дагы негизи кызыгып жүрөм, бирок кичине менде шарт жоктугуга байланыштуу пока бул нерсени баштай элекмин. Ошондуктан бул мага көп суроолор келген, ушундай силерде ушундай тооктор барбы, ушундай кылып багасыңбы деген. Ошого жооп катары, реклама катары дагы сиздерге сунуштап кетем. Экрандын астыдагы номерлер менен байланышсаңыздар, сиздерге толук баардык маалыматтарды берет. Андыктан эртерээк шашылып, арзаныраак алып калышка жетишиңиздер, себеби булар дагы мындай чектелүү болот да. Анан үлгүрбөй калсаңыздар, кичине күтүп калышыңыздар мүмкүн. Күтүп калыш дегенде кандай, бир ай. Бирок бизде ар сайын, ай сайын чөжөлөр болуп турат. Аны толук маалыматты ошол экрандын астындагы номер менен байланышсаңыздар, баардык маалыматты сиздерге толук берет. Андыктан экрандын астындагы номерге байланышып, толук маалымат алыңыздар. Анан мындай кормушкалар деле, бул кадимки эле мен көргөнсүздөр, үйүмдөгү ак жем эме кылгандар деле мына ушинтип эле колдоносуздар. Бул арзаныраак методу бул, то есть сиздерге арзан, кичине болсо да чыгашаңыздарды үнөмдөйт. Анан бул жерде мындай бир клеткада төрттөн, бештен болот. Эң негизгиси, муну караш өтө жеңил, өтө жеңил. Мага окшоп ар бириге суу алып келип берип отурбайсыздар. Бачокторго эле нары жактан шлангада куюп койсоңуздар, өздөрү суу ичет. Дарысын деле ошол жака коюп коесуздар, кошумча витаминдерди деле кошуп койсоңуздар болду. Ушинтип өздөрү суу ичип, жемини жеп, бул жакта мына көрүп атасыздар, монтип тукумдарыны тере бересиздер. Жемдери ушундай, өздөрүнүн жемдери бар, атайын буларга спецкорм деп коет, ошолорду бересиздер. Ал жөнүндө дагы сиздерге кенен маалымат берилет. Андыктан эртерээк шашылыңыздар. Ушундай сиздерге чакан местого ушундай чоң бизнес эме десек дагы болот, жакшы бизнес. Айрыкча үйдө отургандарга, эркектер деле кылса болот. Кылсаңыздар, жакшы кирешеге чыгасыздар. Бул өтө менин тоокторума караганда буларда, чынын айтыш керек, тукум туу процесси, жумуртка туу процесси көп, 93%га чейин берет. Бул дегени 100 тооктон 93ү тубат деген сөз. Андыктан шашылыңыздар, туугандар, экран астындагы номерге байланышыңыздар, кеңинен маалыматты ошол номерден аласыздар. Сиздер менен «Мекендеш медиа» Ютуб каналы болду. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Биздин Ютуб каналды жаңыдан көрүп аткандар, биз ушундай тооктун түрлөрүнү, ар кандай тооктун порода түрлөрүнү чыгарып турам. Колдон келишинче сиздерге пайдалуу маалымат видеолорду. Менин каналыма катталып коюңуздар. Жөн эле катталып койбостон, жөн эле көрүп койбостон, сиздерден бирден лайк басууну суранып кетем. Сунуш, ой пикириңиздер болсо, комментарий күтөм. А сиздерге кандай породада тооктор жагат, комментарийга калтырып коюңуздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Сиздер менен «Мекендеш медиа» Ютуб каналы болду.